Мындан 21 жыл мурун Нурказы Батырбеков башына таш тийип, ооруканага кайрылган. Алган жараатын дарыгер тиккен. Гепатиттин Д түрүн ошондо дарыгерден жуктуруп алган. Аны бир жыл өткөндөн кийин гана билген. Сакаюунун айласын издеп, 2 жыл катары менен дарыланган. Илдетти алып жүргөн ак халатчан азыр да иштеп жүрөт. Өзү болсо ушул кезге чейин оорунун азабын тартып келүүдө. Шыпа издеп барбаган мамлекети калган жок. Айыгуунун амалынан айдап жүргөн унаасынан бери саткан. Бизден баштабай эле койсун леченияны, может, өздөрүнөн баштайт. Ошол хирургдарды, практикующийларды алат, кан менен иштегендерди алат. Эми по правам человека конвенция подписали деп эле отура берген болбойт да. Кечээ айтпадымбы, мага окшогондордун, жүз миңдегендердин укугу тебеленип калып атат. Качанга чейин карапайым эл бул менен өзү менен өзү, жеке менен жеке мушташып келебиз? Нуркасы Батырбековго окшоп гепатит жуктуруп алгандардын саны өлкөдө миңдеп саналат. Учурда аталган илдеттин Б түрү менен ооругандардын саны 300 000. Сга чалдыккандардын так көрсөткүчү 100 000 болсо, эл аралык уюмдардын маалыматында 200 000ге чейин жетет. Ал эми дарыгерлердин ичинен мындай дартты алып жүргөндөрдүн саны 3000ден ашат. Ак халатчандардын айынан оорунун таркап жатышы коомчулук үчүн өтө коркунучтуу. Себеби бейтаптардын 90 пайызы өмүр сакчыларынан жуктуруп алган. Өз алдынча дарыланууда дарынын баасы кымбат. Бир вакцинасы 1800 сом. Бул жагын мамлекет камсыз кылып берсе деп талап коюп жатышат. Мен силерге жугуп калбасын деп вакцинацияны сурап атам. Вакцинация сайдырып алгыла, коммерцияга эмес, мамлекет өзүнө алсын. Мамлекет өзүнө алмайынча бизнес боло берет. Качан мамлекет өзүнө алганда, бизнестин баардыгы токтойт эле да. Эми мен басып жүргөндөн кийин мага окшогондор жүз миңдер. Кыргызстандагы оорунун көрсөткүчү Орусияга салыштырып караганда 55 эсеге, коңшу Казакстандан 44 эсе жогору. ВИЧ, СПИД, кургак учукка чалдыккандарды дарылоо боюнча программа иштелип чыгып, бул илдетти алып жүргөндөр мамлекеттен акысыз вакцинация алышат. Бүгүн да гепатит менен күрөшүүгө өзгөчө көңүл бөлбөсө, 2040-жылга барып каза болгондордун саны ВИЧ, туберкулездон эки эсе өсүп кетиши мүмкүн деген божомолдор бар. Саламаттыкты сактоо министрлиги ооруларды дарылоо үчүн 5 миллиард сом керектилерин эсептеп чыкканы менен, казынада мынчалык каражат жок. Акча тапканды кой, министрлик гепатит менен күрөшүүнүн концепциясын 2 жыл дегенде араң жазып чыккан. Жана гепатит С боюнча дарылардын баары регистрация болуп, алар мыйзамдуу келип атат. Мыйзамсыз келгени да бар. Аны такыр контрабанда деп мен өзүм кесиптешим айттым, анан аны доказать этет. Ошон үчүн мен айтат элем да, көйгөй, маселе бар. Бейтаптар ооруну жеңүүнүн айласын издеп жаткан чакта, аны алдын алуу жаатында министрликтин аракети байкалбайт. Гепатит көбүн эсе тиш дарылоочу жайларда, гинекологиялык борборлор, чач тараш жана сулуулук салондордон жугат. Ушул багытта ишмердик жүргүзөм дегендер уруксатты оңой эле алышат. Лицензия берүүдө коррупция кеңири жайылган. Имарат ичи санитардык нормага туура келер келбеши санитардык эпидемиялык көзөмөл инспекциясын кызыктырбайт. Алардын баардыгынын инструменттери, бул гепатит кан аркылуу жуккан нерсе да, алардын инструменттери толук кандуу дезинфекцияланыш керек, стерилизация болуш керек, анан кийин гана колдонуш керек да. Бирок аны баягы акча айтпайын дейсиң, бирок акчанын азгырыгынын аркасынан бизде ал нормалар сакталбайт. Санитардык нормаларды талап кылган орган ал өзү дагы бул багытта иш чараны алып барганга биринчиден кадрлар жетпейт. Көзөмөлдүн жоктугунан жемкорчулук кулачын жайгандыктан, бүгүн ири шаарларда жеке менчик тиш дарылоочу жана гинекологиялык борборлор жаандан кийинки козу карындай эле жайнап кетти. Ансыз да тартипке сала албай жатканда, ишкердик субъектилерин текшерүүгө киргизилген 2 жылдык мораторий көзөмөл органдарынын колу бутун биротоло байлады. Дүйшөн Шаршенбеков, Калыбек Абдумомутов, Нью ТВ.